Бисмилла, валхамдулилла, вассалату вассаламу ала расулилла. Урматтуу бир туугандар, мына Берлин шаарында ушундай чоң башня бар экен. Берлин шаарынын баары ушул жерде көрүнүп тура турган. Мына Алланын жардамы менен Германия мамлекетине келип, дагы мына азыр бир нече сааттардан кийин мекендештерибиз менен биздин бул жерде элчилигибизде өткөрөбүз. Андан кийин, Кудай буюрса, башка шаарларга барабыз. Негизи ушу Европа мамлекеттерине кылган сапарыбызга бул жерде бир төрт беш бир тууганыбыз себеп болуп, чакырып, ушул жерде биздин жарандарыбызга, мекендештерибизге бир Алла Тааланын бар бирлиги тууралуу, пайгамбарыбыздын пайгамбарлыгы тууралуу, деги эле динибиз тууралуу ушундай бир сабактарды өтүп кетиңиз деген жигиттерибиздин мына сап башында Улан таксырыбыз, мына Ануар бир тууганыбыз жана башка мамлекеттердеги Белек таксыр, ушундайга окшогон ошо бир туугандарыбыз чакырыгы менен келдик элек. Алла Таалам силерге ыраазы болсун. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам дагы: «Бул дүйнөдө зыянга учурай турган адам ким?» — дегенде, зыянга учурай турган адам — Алла Таала ошол адамдын жүрөгүнө адамдарга болгон мээримди салбай койгон адам зыянга учурайт дейт. Кудай Таала ошол адамдарды ойлоп, адамдардын ыйманын ойлоп, ошолордун жакшы жашоосун ойлоп атканы — бул Алла Тааланын жакшылыгы экен. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам да бир хадисинде: «Менин шапаатым менен кыямат күнү бактылуу боло турган адамдар — алар чын жүрөгүнөн ла илаха иллаллах, Алладан башка кудай жок деп айткандар бактылуу болушат», — дейт. Урматтуу бир туугандар, баардыгыбыз ушундай улуу келменин тегерегинде жашашты Кудайым насип кылсын, Алла Тааланын жолунда кызмат кылышты насип кылсын. Бул кызмат деген пайгамбардын кызматы, бул пайгамбардын мээнетин эч кимге насип кылбайт. Ушул жерде Европанын ушундай ичинде жашап атып дагы, ошол ыйманды унутпай, адамдар ыймандуу болуп калса экен деп канчалаган акча тыйыныңарды сарптап, убактыңарды сарптап аткан — бул бактылуулук. Алла Таалам өзүнүн жолунда ар бирибизди бактылуу кылсын, эл журтка кызмат кыла турган кылсын. Мына Анвар инибиздин баласы Айдар деген жигит экен, бул Жаннат деген кыз Улан бир тууганыбыздын кызы экен. Кудай Таала бактылуу кылсын, илимдүү, билимдүү, ыймандуу кылып, ушуларды көргөндө көзүңөр кубанып турсун. Элге кызмат кылсаңар, ушу балдардын, Кудайым буюрса, жакшылыктарын көрөсүңөр. Алла Таалам: «Калкка кызмат — хакка кызмат», — дейт. Элге кызмат — бул Кудайга кызмат деген. Элдин кызматын кылып жүрө бергиле. Алла Таалам жар болсун, жардамчы болсун. Кудайым ушул жердеги бүтүн инсандарга Кудай Таала ыйман берсин деп тилеп кетмекчимин. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.